аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүйрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мэрим Асаналы. Соңку мезгилдерде коомдо дин акыл ой мүдөлөңдүн ролун ойной баштады. Бирок тилекке каршы жарандардын динге ишенүү сезими жалган динчилердин колунда калып, аларды мыйзамга каршы келген кылмыштуу багыттарга бурушууда. Кыргызстандагы акыркы окуялар көрсөткөндөй радикализмдин өсүшүнөн өлкөнүн улуттук коопсуздугуна коркунуч бар. Өлкөдө диний абал активдүү өзгөрүүдө. Окуянын андан ары кандай өнүгүшү тууралуу эч бир мамлекеттик органда эксперттер да айта алышпайт. IWPR'dan Borbordok Asya boyunca aymaktık direktörü Abakhon Sultanazarov, ülkedeki İslam'dan radikaldaşuusun tendensiyasın dalildeğin iki faktörde bölüp körsötkön. Ожидания и прогнозы его развития не самые оптимистичные. Радикализм дөнүгүшү боюнча божомол анча деле оптимисттик эмес. Биринчиден статистикалык көрсөткүчтөргө таяна турган болсок, диний экстремисттик уюмдарга азгырылып жаткандардын саны өсүүдө. Тартип коргоо органдарынын маалыматына караганда, Кыргызстандын аймагында 1866 адам диний экстремисттик уюмга тартылган деп каттоодо турат. Ал эми 2014 жылы алардын саны 1703 адам болгон. Алардын көпчүлүгү Хизбут Тахрир диний экстремисттик уюмунун жактоочулары болушкан. Бүгүнкү күнү алардын саны 1361 1361 человек. Деди ал. Бизди тынчсыздандырган башка нерсе экстремисттик ишмердүүлүккө аялдардын көп тартылып жатышы болууда. Диний экстремисттик уюмдарда аялдардын саны өскөн. Мисалы, бүгүнкү күндө экстремисттик уюмдарга тартылган аялдардын саны 23% жетти. Ал эми 2001 жылы алардын саны 1% гана түзгөн. Ошондой эле согуштук аракеттер жүрүп жаткан Сириянын аймагында 120 аял бар деп айтылууда. Еще одной тревожной тенденцией стало вступление выходцев из Центральной Азии. Дагы бир бизди тынчсыздандырган нерсе Сириядагы согушкерлердин катарына борбордук Азиядан чыккан жарандардын кошулуп жатышы болууда. Эксперттердин маалыматына караганда, жакынкы чыгышта борбордук Азиядан барган согушкерлердин жалпы саны 3000 ашат. Негизинен бул адамдар ИГИЛ менен биргеликте согушуп жатышышат. Тартип коргоо органдарынын маалыматына ылайык, өткөн жылы Сирияда 80 адам согуш аракеттерине тартылып, алардын 10 аялдар түсү. Ал бүгүнкү күнү 500 жакын адам Сириянын аймагында экендиги айтылууда. Аралык террористтик уюмдардын катарында 120 аял бар. Андан сырткары республиканын аймагында көптөгөн террористтик топтор бар. Алардын кээ бир мүчөлөрү өздөрүн ислам мамлекети деп аталган эл аралык террористтик уюмдардын катарына өтүшкөн. Международной террористической организации исламское государство. Запрещённый в Кыргызстане. Деп кошумчалады Абакон Султаназаров. Аялдардын радикалдашуусуна жумушсуздук, миграция, калктын исламдын негиздери боюнча сабатсыздыгы сыяктуу оор социалдык экономикалык маселелердин курупчушу таасир берди дешет эксперттер. Жамал Фронтбек кызы диндеги аялдардын орду көңүл сыртында калып жаткандыгын белгиледи. Это результат 25 лет, который Бул соңку 25 жылдын жыйынтыгы. Коомчулук мусулман аялдарга анча деле көңүл бурган эмес. Акыркы 10-15 жылда эмнегедир эркек имамдарга билим берип, ошолордун деңгээлин көтөрүп жатабыз. Алар үчүн окуу тренингтерин өткөрүп жатабыз. Менимче, атынчы аялдар үчүн да билим берүү курстарын өткөрүүгө мезгил жетти. Алар сабак бере алышабы же жокпу, биз ошолорду текшерүүдөн өткөрүп, аттестация кылышыбыз керек. Биз жогорку кеңеште да кандайдыр бир квота беришибиз керек. Биздин аялдар да мусулмандардын диний башкармалыгында болушсун. Ар бир казыятта аялдар менен иштөө бөлүмдөрү ачылышы керек. Алар ар бир райондук имамчылыкты иштетиши керек. Алар менен иштешкен имамдар болуусу шарт. В Казиате открывались отделы работы с женщинами, да? Деди ал. Учурда экстремисттик уюмдардын катарында кыздар социалдык тармактар аркылуу кирип калышкандыгын айтат Жамал Фронтбек кызы. Ошондуктан интернет тааласын катуу көзөмөлгө алууну сунуштады. Именно замужество через агент, вербовка через интернет. Эгер кыздар күйөөгө чыга элек болсо, анан билими, жумушу жок болсо, алардын кээ бирлери интернет аркылуу бирөө менен таанышып, анан ага турмушка чыгууга аракеттенген учурлар кеңири жайылып кетти. Бул жерде алар диний топтордун азгырыгына кабылып, ошол уюмдарга кирип кетиш Ошондуктан мусулман аялдардын билимине көп көңүл буруу керек. Исламда аялдар караңгы түркөй болбошу керек, алар билим алуусу шарт. Мен ойлойм, бул жерде да абалды жөнгө салуучу кандайдыр бир мыйзам базасы болуш керек. Биз калкыбыз карап жаткан нерселерди электен өткөрүшүбүз зарыл. Кандайдыр бир шектүү сайттар болсо, аларды жабуу керек. Бүтүн сайтты мы должны закрывать. Деди Мутакалим уюмдун жетекчиси Жамал Фронтбек кызы.
Экстремисттик уюмдардын катарында көөнчөсү күйөсү менен ажырашкандар, жалгыз бой энелер аялдар тартылышат. Алардын арасында күйөөгө чыккандан кийин согуштук аймактарга күйөөлөрдүн артынан ээрчип кеткендер арасыз болгондор да бар. Ошентип террористтер үй бүлөсү деген жаңы түшүнүк пайда болду. Бүтүндөй үй бүлөсү менен кетип жаткандар да бар. Ал жерде үй бүлө кургандар да бар. Исследования показали, молодежь не может найти свою собственную социальную миссию. Изилдөөлөр көрсөткөндөй жаштар өздөрүнүн социалдык ордун таппай жатышат. Алар өздөрүн коом тарабынан да, мамлекет тарабынан да керексиз, жараксыз экендигин сезишет. Өздөрүнүн коомдук ордун таппагандар көп, өз баалуулуктарын билишпейт. Үй бүлөдөгү кризис жаштардын өз жолун табуусуна негативдүү таасирин берүүдө. Жалгыз аялдар, ажырашкан аялдар, жалгыз бой энелер хижатка кабылган учурлар кездешет. Буга Кыргызстандан да, Борбордук Азия мамлекеттеринен да көп фактылар бар. Өз күйөөлөрүнүн артынан ээрчип кеткен аялдар бар, жөн эле кызыгып кеткен аялдар да бар. Дейт аналитик Икбалжан Мирсаитов. Ошондой эле изилдөөлөр көрсөтүп жаткандай, көп учурларда жарандар коммерциялык максатта чоң акча сунуштагандыктан кетип жатышат. Бирок аналитик Икбалжан Мирсаитов ошол сыртта чыгып кеткендердин бирөө да жашоо шартын жакшыртып жибербегендигин белгилейт. Ну и причины участия молодежи женщин. Себептери өтө көп. Коммерциялык кызыкчылыктар болгон фактылар болгон. Там сатып алган, машина сатып алган бир да террористти көргөн жокмун. Бирок адамдарды азгырып, террористтик уюмдардын катарына тарткан адамдардын акча жасап жатышы баарыбызга белгилүү. Согушкерлердин социалдык базасы алар билимдүү. Алар советтик башталгыч билим алышкан. Кээ бир согушкерлер атайын диний билимге ээ. Жаштардын бир бөлүгү чет өлкөдөгү диний окуу жайларды бүтүп келишкен. Ошондуктан биз дал ушул чет өлкөдөгү жогорку ислам окуу жайларында окуп жаткан жаштарды көзөмөлгө алышыбыз керек. Дагы бир белгилей кетчү нерсе, согушкерлердин эч бири жакырчылыкта жашашкан эмес. Эч кимиси кайыр сурап көчөдө жүрүшкөн эмес. Жөлөк пул алышкан эмес. Диний сабаты төмөн болгондуктан алар диний азгырыктарга идеологиялык жактан туруштук бере алышкан эмес. Дейт ал. Ушул жылдын башында террористтерге каршы күрөшүү борбору Болгариянын окумуштуулары менен биргеликте кыргызстандык жаштардын, аялдардын Сирия жана Ирактын согуштук аракеттерге катышып жаткандыгын факторлорун, мотивтерин жана себептерин аныктоо максатында изилдөө жүргүзүштү. Аналитик Икбалжан Мирсаитов негизинен мындай согуштук аракеттерге бүтүн эмес үй бүлөдөн чыккан балдар же көңүл кош мамиле жасаган ата-энелердин балдары тартылып жаткандыгын белгиледи. Муну Кыргызстандын түштүгүндө жаштар радикалдык аракеттерге азгырып жүргөн кыргыз жигиттер кармалгандыгы жана Сириянын түндүгүндө танка жардыруу жасаган жигиттин Жалал Абад облусунан экендиги далилдеп тургандыгын айтты. Глубинные исследования радикалдык аракеттерге тартылган жаштардын өмүрбаянын тактап, алардын ата-энелери, жакын туугандары менен жолугушууларды уюштуруп, ошондой эле согуш аймактарынан кайтып келгенден кийин кармалып, улуттук коопсуздук комитетинин убактылуу кармоо жайларында отургандар менен жолугуп, терең изилдөө жүргүзүлдү. Ушул адамдар менен жеке сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы ал адамдардын ошол уюмдарга азгырылып, чыгып кетүүгө аргасыз болушкандыгынын негизги себептерин жана мотивтерин тактоого мүмкүндүк берди. Террористтик уюмдар исламга анча деле тиешесиз жок, вахабизм бурмаланган радикалдык согуштук идеологиясын курал кылып алышкандыгы такталды. Бул жерде алар өздөрү динге оңдого болбой турган зыян келтиришти. Акыркы 10 жыл аралыгында терроризмге же экстремизмге каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик чаралардын көпчүлүгү туюу салынган. Кээ бир жерлерде жазалоо мүнөздөгү иш-чараларды көрүүгө аргасыз кылды. Мамлекеттик органдардын, анын ичинде тартип коргоо компетенттүү органдардын экстремизмдин жана терроризмдин өсүшү жактан коркунучуна каршы мындай иш-аракети. Бирок андай иш-аракеттердин белгилүү бир жыйынтыгын көрбөй жатсак да, мыйзамдуу эле нерсе болду. Радикализация. Дейт ал, учурда экстремизмге каршы күрөштүн күчөтүлгөнүнө карабастан, жарандарды эл аралык террористтик уюмдардын катарында азгырып тартуу улантылып жаткандыгын белгилешет аналитиктер. Бирок радикалдашуу деңгээли өсүп жаткандыгы байкалууда. Бүгүнкү күндө биз радикалдык диний идеологияга кабылып жатабыз. Эгер радикалдашуу жөнүндө сөз кыла турган болсок, анда мен аны Кыргызстанда диний радикалдашуусу жана дүйнөдөгү радикалдашуу деп экиге бөлмөкмүн. Эгер Кыргызстан жөнүндө айта турган болсок, анда бул жерде исламдын толук радикалдашуусу жөнүндө айтууга болбойт. Эгер диндеги радикалдашуу деп айтсак, анда биздин дин башкармалыгы мамлекетке, коомдун советтик мезгилдерине каршы туруп калмак. Мындай көрүнүш бүгүн бизде жок. Тескерисинче биздин дин башкармалыгы терроризмге жана экстремизмге каршы күрөшүүдө тиешелүү мамлекеттик органдарга колдоо көрсөтүүгө аракеттенип жатат.
Бүгүнкү күндө террористтик уюмдар, экстремисттик уюмдар ислам динин, вахавизм жана салафизм сыяктуу уюмдардын идеологиясын жамынып алышып, өз ишмердүүлүгүн жүргүзүшүүдө. Ушундай те ортогулунда иштелип чыккан радикалдык диндин идеология бүгүнкү күндө террористтик уюмдардын куралына айланууда. Учурда УКМКнын ИИМдин компетенттүү органдары бул террористтер жана ИГИЛ бул террористтер Кыргызстандын аймагына басып кирди же террордук актыларды жасады дегенди билдирбейт. Бул жерде террористтик актыларды жасаган адамдар радикалдык уюмдардын, анын ичинде ИГИЛдин идеологиясын жамынышууда. ИГИЛди ислам мамлекети деп аташ керек. Аларды өз аттары менен Рамзан Кадыров атаган сыяктуу илибистик мамлекет деп атоого баарыңыздарды чакырып кетет элем. Рамзан Кадыров называет иблистское государство. Дейт терроризмге каршы күрөшү борборунун инспектору Бакыт Дубанаев. Тартип коргоо органдарынын маалыматына ылайык, бүгүнкү күндө Сирия менен Ирактан 20 адам расмий түрдө кайтып келген. Аларга курал-жарак жана акча менен жардам көрсөткөн 80 адам кармалган, 75 кылмыш иши ачылган, 50 адам соттолгон, 60 адамга эл аралык издөө жарыяланган. Эксперттер экстремизмге жана терроризмге каршы күрөшүүдө коомчулукту жана тиешелүү мамлекеттик органдарды биргеликте иш алып барууга бир добуштан чакырышууда, анткени улуттук коопсуздук баарынан алдыда турат эмеспи. Материалды атайын IWPR үчүн Айтунук Нурдинова даярдаган. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.